Бақтылуу жашоо болбошу мүмкүн, бирок бақтылуу мүнөттөр бар. Андыктан ар бир мүнөттү бакытка бөлөп жашоо ар бир өзүбүздүн колубузда. Дал ошол көпчүлүккө, коомчулукка бакыт, күлкү тартуулаган, ошондой эле жакшылыктарды каалаган жакшы адамдар бүгүнкү студиябыздын коногу. Демек тааныштыра кетейин, тамашоочу Вайнер десек да болот, Эмиль Токтошев жана ошондой эле талант шоу Кудулдар тобунун бир өз айтмакчы бир чалы Бегали Кадыров. Кош келипсиздер. Кош келдик. Эфир башталдыбы? Бүгүн башталышынан эле Вайн менен баштайт окшойт эзанда. Мына ушундай күтүүсүздүктөр менен, ар дайым сюрприздер менен жүрөт эмессиздерби? Ассалам алейкум. Кайсы камераны карайбы? Ассалам алейкум. Урматтуу Ош тобунун көрүүчүлөрү, баарыңыздарга амансыздарбы? Коктейл шоунун көрөрмандары. Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы кыргыз элим. Биз Эмиль экөөбүз таанышкандан кубанычтамын эми. Дагы бир жолу ассаламу алейкум. Кандай? Мен да жакшы, кош келипсиздер. Мен буга чейин коктейл шоунун телекөрүүчүлөрүнө көп жолу убада бергенмин да. Эмиль Токтошов келет, Иома брат келет, Эмиль Токтошов келет. Тилекке каршы сиздин шарттарыңыз болбой атты, балким чындап эле мындай биз деле мойнубузга алабыз да. Программабыз балким сиз ойлогондой популярдуулугу арттырбай аткандыр эле, тоготпой жаткандыр сиз эле. Жок, кандай эмес. Көп күттүк. Себепке байланыштуу ачыгы кечирим сурайм. Кечирим сурайм. Бизден эмес, телекөрүүчүлөрүбүздөн. Телекөрүүчүлөрдөн кечирим сурайм. Себепке байланыштуу жумуштар менен бошобой калып аттым. Мына бошоп буюрса мына эфирге келдим. Жумуштар демекчи, акыркы убактарда бизнес жаатында аябай ийгиликтерди, чоң-чоң ийгиликтерди жаратып жатасыз. Ал эми Бегали Байке мырза десек да болот. Сиз эмне келдиңиз? Сиз каякта жүрөсүз? Мен деле жүрөм. Жанында отурам мына Кудай кааласа. Жок, айтайын дегеним, сахнадан алыстап баратасыздар. Анда санда эле концерттерден көрүп калбасак, дээрлик эфирлерге чыкпай атасыз. Мурдагыдай бир күлкүлүү. Туура айтасыз, бир жылдан ашып калды, уже сахнага чыкпай атам. Сахна эмес, даже тойлорго деле аз барып атабыз. Тойго да барбай калдыңыз. Ооба, бир жылдан бери бир аз өзүбүз жеке бизнес, ден соолукту чыңдап, эс алып, бир жылдан бери чынын айтканда гастролго да чыкпай атам, тойлорго да аз, өтө аз чыгып атабыз. Чыкпай атабыз. Эми буюрса, августтан старт алабыз, буюрса баарына. Ошондо сиз шоу бизнеси таштап атасызбы? Жок. Тамаша. Шоу бизнестен дагы бизнеске көбүрөөк ыктаган мына ушундай конокторубуз студияда. Ал эми бүгүн коктейлди кимиси жасайт? Бир саат алдыдагы бир саатта маалым болот. Демек бизден эч кайда алыстабаңыздар. Азыр болсо конокторубуздун кыскача тасмаларын алып койдук эле. Кезекти техникалык топко бердили. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу жалпы инста достор. Бүгүн Йома бургердин 3-чү филиалыбызда биздин конок, биздин сүйүү конокторубуз балдар үйүн чакырдык достор. Анан жеңелерибиз демекчи ушул бирөөгө мактанганды жакшы көрөт да азыр жеңелер. Ушунчалык мактанганды жакшы көрөт. Үйдө өзүнчө үйлөрүн көргөзгүсү келет. Бирөөлөрдүн көзүнчө баягындай кызматкер иштеди деп амалкылган азыр жеңелерибиз. Жалкоолук менен өзү иштебейт. Нянка деген бар, бала багып берет, дагы бирөөсү тамак бышырып берет. Бир жеңебиз кудду ошондой болуп турда өзүнөн баягы кызматкер алып иштетип ататмыш. Ага үйрөттүр. Эртең менин досторум келет. Алардын көзүнчө мен Айша мына нерсени алып келди десем, бирөө болсо да кайсың сен деп айтасың. Түшүндүңбү? Макул, бирөө болсо да кайсың сен деп айтасың. Эле үйрөттүр, эртеси күнү досторун чакырып ушундай басторгон жай ойноп жайып атып, Айша дептимиш. Десе Айша чуркап келгенге, торт алып кел торт десе, кайсыңсың дептимиш. Алып келе бер, базардан бир эле торт алып келип койгон.
алып келіп торты қойатмыш. Айша, мен палтоң алып келді деп. Қайсынысың дейтмиш. Бірле палтосы бар 10 жылдан бері киген. Ошан алып келет. Киіп атып бір малда достары жөнеп атқан екен. Жеңге өз ақырын қарап, "Айша, мен күйем шақыр мен күйем." Дейді, "Айша, іштен шық алып келіп, қайсынысың дейтмиш." Рахмат, анан жеңелер мындай. Мына ушундай кызыктар бүгүнкү коктейль шоунун программасын алдыга карай улантабыз. Бегали мырза, азыр эле көрүп өтпөдүкпү? 2000 айтарлык чоң сахнага биринчи аттанган убагым деп атасыз. Ошол кездеги оюңуз, жеңелерге болгон сын пикириңиз дагы деле өзгөрө элекпи? Дагы деле балким азыр өзүбүздүн жеңебиз ошентип досторуна мактанып калгандыр, э? Биринчисин алып келе. Кайсынысың? Азыр деле аялдарга оюм ушундай эле түз эле дейми? Азыр деле ушундай. Бирок аял затына неге дегер, аял затына бир ырлар да жакшы жарашат, тамаша да жакшы жарашат, мына өзүм жакшы билесиз. Клиптерди деле аял тартсаң жакшы жарашат, киного да аялдарды главный койсоң жакшы жарашат. Негизи барып жакка аялдар жакшы жарашат. Ал сен болсоң деле мына сахна жакшы ачылып атат. Болсо Ямал көз отурсак турабы? Секин подход кылдыңыз. Экөөңүздөр бул жерде вайн тартпай туруңуздар, анткени сиздер менен байланышкан, коктейль шоу менен байланышкан вайнды азыр биз теле көрүүчүлөргө айталы. Жогоруда Эмиль мырза убада берип кеткендей, сиздер тарткан вайнды коктейль шоу баракчасына жибериңиздер. Программанын соңунда Эмиль мырза көрүп, жакканын өзүнүн Йома Бургер центрине чакырат конок. Чакыруу сертификат. Баса, бизнес демекчи Йома Бургер. Буюрса 4-сүн ачып алдыңыз. Буюрса. Ошондой эле Инстаграмда сиздин вайндар абдан популярдуулукту жаратып жатат да. Алдыда максатыңыз кандай? Аныгыраагы Йома Бургер сиздин көңүлүңүзгө же максатыңызга туура келип атабы же Инстаграм? Жок. Биринчиден эми бул бизнес, бизнестен баардыгыбыз эле туура түшүнөбүз. Бул эми өзүмдүн шоу бизнестен сырткары эле нерсе бул. Биринчи очередке мен биринчи орунга мен өзүмдүн ошол чыгармачылыгымды коем. Жакшы. Себеби ошол чыгармачылыгымдын артынан ошол мен бизнесим Йома Бургер бир аз жүрүп баратат. Ошондуктан биринчи очередке мен чыгармачылыкты коем. Төртүнчү филиалын ачтым дегениңизде менимче Бегали акеде деле бир ой жаралган болсо керек, муну ким колдоп атты экен? Же чындап эле Инстаграмдан ошончо чоң сумма акча таап атабы деп? Жок. Инстаграмдан анча деле акча түшпөйт. Ачык эле Инстаграмдан, Ютубтан, Инстаграмдан түшкөн акчаларымды мен өзүмдүн ошол видеолорума, өзүмдүн камераларга, операторлорго расходко эле кетет. Андан тышкары кичине ашып калган болсо, азыр деле өзүңүздөр көрдүңүздөр. Ушинтип айына эки жолу ушул балдар үйүн, карылар үйүн чакырып турабыз. Ошол түшкөн акчадан ушул жакка каражат кылып турам. Буга чейин дагы көп окуучу элек. Сиздин баягы кайрымдуулук иштериңизге теле көрүүчүлөрүбүз дагы абдан ыраазы, учурдан пайдаланып ыраазычылык айталы. Бегали мырза, сиз кайсыл тармакта эмгектенип атасыз? Сизде кандай жаңылыктар? Менде да жаңылыктар эми жакшы кудага шүгүр көп. Жаңылыктар азыркы учурда үй салып атам. Андан сырткары жакшы жаңылыктар өзүм ушул бир аз азыркы заманга жараша бизнес кылып атабыз. Заманга жараша бизнес деген Инстаграмда эмес, бирок сиз Инстаграмдан дээрлик көрө албай жатасыз. Мен Инстаграмга анча деле баягы кызыга бербейм. Инстаграм деген атты кече жакын деле түшүндүм да. Кичине айырмачылыгын түшүнө баштадым да. Атын деле айта албай эле кыйналам. Приоритеттерин сурап албай элеби? Чындап эле чоң сумма тапса болобу ал жактан? Жакшы элеби? Жакшы эле. Жасаса болот. Жасаса болот досум. Бирок сени Инстаграм кабыл албайт досум. Ачык эле айтайын досум. Кабыл эле коюнчу Инстаграм. Айтор сиз өзүңүзгө конкурент жараткыңыз келбеди. Бул да эме кылып атат да эми эртең өзүм. Чындап эртең биз анан үйрөнүп алсак буга деле тең да. Ооба досум. Сиз дагы мындай өтө белгилүү таланттуусуз. Өзүңүздүн харизмаңыз бар дегендей. Бир нече кыл берсек анан Йома аркага кетет да. Ошо да. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. А сиздер болсо экранда көрүнүп турган номерлер аркылуу көмүрдериңизге да үзбөй сүйүктүү куудулдарыңыздарга суроо берсеңиздер болот. Бегали мырза, менде бир балким бул сизди чычалатат же таптакыр жакпайт, бирок айтайын дегеним, сиздердин тамашалар улуу муун жакшы көргөн менен акыркы убактарда мындай четтеп баратасыздар да, тамашачыларга жол ачып дегендей.
Кандай дейсиз? Чындап эле Эмиль Мырзанын өзүңүздөн. Кимдин кодулдарын жалпы сатырларын айтасыз ба? Короче, тамашоо силер жеп атат дегенди сыяктуу айтууда. Жок, мен жооп берип коеюн биринчи. Жок. Өзү жооп берсинчи. Разда турайын. Балким моюн алаттыр. Бул мисалы тамашоочу деген менен тамашоочуларды эми ачыгын айта бергенде жалаң жаштар көрөт. Ама бир кезде силер да жаш кезиңиздерде чыккансыздар. Жаштар көрөт, аны чыгыш керек. А бирок сатираны жашы жок дегенде 35-40 жаштан өтө жагы адамдар көрөт сатираны. Эмне себеп? Себеби сатирада силерге салмак туураак. Сатирада айта турган ой көп да. Көбүнчө 60-70% жашоодон алынат. И андан сырткары ошол тамашо КВН менен тамашо менен сатиранын экөөнүн разницасы экөө. Булар мисалы ошол күлө турган жерде эле бир сүйлөп коет да, все болду. Бир мүнөттө же 30 секундда эле сүйлөйт. 30 секундда күлдүрүш кыйын болсо керек. Ошол бир нерсе образ аткарып коет да, бирөөнү түртүрген же башка нерсени. А куудулдарда ошол бир образды чагылдырып бериш үчүн эң кыска убакыт бул 5-10 мүнөт да. 10 мүнөттөн 40 мүнөткө чейинки сатиралар бар. Мисалы биз Санжар Бердибек менен ойногон сатиралар бар, Талант Анарбаев менен ойногон сатиралар бар. Ошолор кээ бирки айылдарды аябай колдоп кеткенде 45 мүнөткө чейин концерттин жарымынан көп бир эле сатира алып коет эле да. Эмиль Мырзанын оюн бир аздан кийин угалы. Азыр болсо бизге түз байланышка чыккан теле көрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Алло, саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Мен эки мырзаны көрүп отуруп суроо эмес, жөн эле каалоо тилек айтайын деп чалгам. Эң сонун. Мен Ош шаарынан Ак тилектен чалып атам. Эмиль байке, сизди аябай жакшы көрөбүз, үйдөгүлөр менен көрөбүз. Рахмат. Бургерлериңизге рахмат сизге. Рахмат. Бегали байке, сизге да рахмат. Сиздин концертиңизге мен кичинемде барат элем. Эми дагы барасыз. Буюрса, ооба. Негизи эки жак тең. Эгер күлдүрүп алсаңар эки жак тең жакшы эле нерсе го дейм. Эки жак тең жакшы эле чыгат. Эки жактын тең тамашасы эң сонун. Болгону ушул сиз Бегали байке кичине көбүрөөк иштеңиз. Эмиль байкени эле биз көп көрөбүз да негизичи. Туура бир жылдан. Ошо. Сиз дагы көбүрөөк иштеңиз. Үй бүлөбүз менен сиздерге ыраазычылык, бар болгула. Ош шаарында мындай үлгүлүү жигиттердин бирисиңер. Рахмат. Сиздерге чоң рахмат. Рахмат. Рахмат, кубанычтабыз. Рахмат. Бегали байке жакшы эле камчылап өттү окшойт. Жок, жакшы, моюн калам. Ошо да. Иштебей аткан нерсени иштебей атат деп айткан туура нерсе, ал нерсенин ичи чалаштын кереги жок. Себеби биз талант шоу деп аябай гастролдоп 2-3 концерт шаарларга катар коюп, бул жагы Көлгө чейин, Таласка чейин барып концерттерибизди коюп аттык. Баягы Боткен, Лейлек, Тажикстанга чейин барып аттык концерттерибизди коюп. Ну, бир жарым, бир жыл, эки ай, бир жыл, үч ай болуп калды, мен сахнага чыкпай. И балдар азыркы учурда мен менен иштешкен балдар ар бир айдын 6-сында иштеп атат. Ну, мен иштебей атам, аны моюнга алам. Сиз иштебей атасыз. Анын себептерин дагы сурай эле. Азыр болсо сиз кыскача сатирага болгон көз карашыңызды айтсаңыз. Эмне үчүн сиздер сатира ойнобойсуздар дагы, тамашоо кылып кыска-кыска эле ойноп атасыздар? Биз моюнга алыш керек. Биз буларга кандай айтсам, булардын ойногон, булардын тамашалары менен биз чоңойгонбуз. Устат деп кабыл аласызбы? Устат деп кабыл алам, себеби эми дос болгон учурда деле мен муну устат деп кабыл алам да. Себеби булардын тамашасынан өскөнбүз, чоңойгонбуз. Бирок сиз айттыңыз го, тамашоо менен куудулдардын. Булардыкы бул немеси жаш менен бөлүнөт да. Себеби булардыкын тамашасын 30-35 жогору көрүшөт. А биздикин жаштар көрөт. Себеби биз кыска нуска менен түшүндүрүп берип коебуз. А булар болсо ошол тамашаны сатира кылып, узун кылып туруп, баяктан алып келип түшүндүрүп берет. Кагазга ороп десең. Кагаз орго элет. Ооба, айтор ал жерде мындай айтканда аналитика бар. Устат десе, устат десе, сыртка чыккан шакирт. Эфирде коктейль шоу, ал эми студиябыздын коногу тамашоочу Эмиль Токтошев жана ошондой эле талант шоу куудулдар тобунун бири Бегали Кадыров. Бүгүн биздин коноктор өзгөчө шайыр болгондуктан оюндарыбыз дагы өзгөчө болмокчу. Мен жогоруда сиздерге айтып өткөндөй эле бул жерде май бар, жарма бар, сок бар, ошондой эле бир кийинкисинде эле курт бар. Курт бар. Айтор, эстеп калдыңыздар.
Бирок Эмиль Мырза бул жерде мындай пешене базар деп коёт. Пешене базар. Сиз жакшы киргизип коёт. Силерге мен жакындаштырам ал нерсени. Суроо берейин. Экөөбүз бирөөбүз кимибиз тапкан болсо ошо иче беребиз, эле ичпейби, кандай? Суроо берем жана суроо берип бүткөндөн кийин мен бул азыктарды алмаштырам ордун. Кийин өзүңүздөр тандап көрүп ичиңиздер. Кимиңиздер жолдуу экенсиздер, мына ушул жерден көрөлү. Майды жакшы көрөсүздөрбү? Ой. Май ичип эле чоң алганбыз го. Ну, май ичкен адамга окшоп турат го. Мына кара жерди көрдүм, келке май. Айтор, сиз Сизге айтмакчы, реңгендин да кереги жок, тамбы? Ичип эле окшойт элеңиз. Айтор, биринчи суроо. Кимге? Иа. Кимге? Экөөбүздөргө. Операторго берип койсун. Суроо, кет, кет, берөө. Суроону. Биринчи азыктарды аралаштырып алайын, шашпай. Ошо курут экен таап алдым. Адашып кетип жылыз өзү ичип алса. Чылдырып коеюн, кайра түшүрүп жиберсе. Майды ичиргенден кийин эфир бүткүчөктөн чыдаш керек. Жок, мындай эле кичине амайын. Ошо өзүңүз айткандай, мындай кичине эле. Бардык эле сонун просто май жери бир аз окшошпой калып атат да. Эми бул майды ичкенге аракет көрүңүздөр. Ичебиз, май ичкенсиңби да сөз? Сармай ичкем. Жок. Ак май ичкен жокмун. Өзүңө эмне сармай көрдү атабы? Демек алгачкы суроо. Деңиз саякатын эмне деп айтабыз? Эмне? Деңиз саякатын эмне деп айтабыз? Круиз. Круиз. Келиңиз. Сиз биринчи даамтат көрүңүз. Тасынбай. Менби? Ооба. Бисмилла. Йома жактан баштайынчы. Майдан баштайынчы дейсизби? Досум, кой. Мен көрүп калдым да. Ой. Кешенден. Эй досум, чыкпай атат го. А? Чыкпай атат. Эмне экен? Эң кызыгы бул жөн эле жарма. Жөн эле жарма эмес. Бир аз. Эмне бир нерсе катуу-катуу нерселер оозума кирип кетти. Айтар. Эмне айтайынбы? Жылдыздын пудралары болчу. Ишкылып эмне болсо кирип кетти да, кетиш кетип бүттү, эмне кыласың? Ичеми сени? Кийинки суроо. Жок, мен табып атпаймын дос. Суроого ким мурун жооп берсе, ошол ичпейт. Ичпей калат дегендей. А, ошондойбу? Эгер суроого жооп таппай калган болсоңуз, буну ичүүгө туура келет. А, ошо жооп таппай эле коеюнчу, иче берейин, жооп чаңдап атам. Кайра-кайра. Сен мына алмаштыргычакты эле эфириң бүтүп калат экен да, Жылдыз. Эфир сиздерди күтүп турат. Айтор, бул жерге башка нерсе келди. Боло берет. Кийинки суроо. Францияда эмнени темир аял дешет? Эмне дейт? Францияда кайсыл нерсени темир аял дешет? Айтор, бул символу. Бул суроо мурдагы эфирде дагы айтылып келген. Асмандагы суроолорду жер атасың го сен да. Ачык эле эркекче эле айтайлыбы, экөөбүз тең окуган эмес, чакырып алыпсыңар эфиргечи. Чын да беле э? Жана аялды Франциядагы бул. Францияда? Жок, бул нерсе бизде аябай көп айтылат. Франциянын дээрлик символу десек да болот. Темир аял? Темир аял. Көйнөкчөн аялга окшошураак. Темир аял. Батыр эне? Жок. Нерсе булчу, барып сүрөткө түшүшөт. Эстелик. Эстелик. Эстелик, ошол кайсы эстелик? Эстелик сыяктуу. Эстелик сыяктуу? Францияда. Таш. А, неме? Францанын эмеси да, бакы этот эмне деп коет эле? Париж. Ошонусу. Темир. Так, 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 так. Эй кетет. Эйфелевая башня. Эйфелевая башня. Досумбай? Молодец. Кайра жана алмаштырган дура берейин. Жакшы калмай салбыз. Май. Не? Э, жарма экен. Экинчисин да аны тапшырып. Эй, ичсек мажарласын. Демек кийинки суроо. Көрдүңбү? Э, эт болду, түгөтүп коесуң. Курут эмеспи? Ама, эмне жан эмне экен? Жарма экен. Айдер. Бешинчи нота кайсыл? Бирок батыраак. Соль. Эсептеп алдым. Кол менен мурунду ойноп кеттим го. Сиз эмнени ойлонуп аттыңыз эле билбейм, бирок адамдар мен доодон баштагам ушулга жетип калдым. Ыкчамдуу болгонун көрсөтүп да. Кайсынысын ичейин? Мынаны ичеке жок. Ушул кызылдан башкасын башкасын ич дос. Мындай ачык эле кылалы да. Токточу, мындай тандап көрөйүнчү, жыттабай досум. Эркекче болду да досум. Эркекче ич. Пешене дегин. Пешене. Бир, эки, үч.
Кимисин урсам? Мына дос мен кара. Апам берди помидор, ишенбесең санап көр, ык пык сен оюндан учуп чык мынан ич дос. Мынан ич. Ич сөр дос. Ич мынан. Ичерейин ми? Ичерс. Ичер. Пешене. Пешене досмун. Да, бисмилла. Да, кетти. Же май боло, же суу боло. Мынау тешиктен көрүп атат э мынау. Тешиктен көрүп атат. Алла. Түсүнө карашып атат. Жок. Каш, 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 каш. Ушу чекеде баштай берем. Боп. Давай, давай. Агыраак көрүнүп атат да ал жер. Курут экен. Ошон сен айттың. Чайлоодо ичкен деп сен айттың го мынаны ичте. Сен мынаны ичирип жүргөндө точно май ушул болчу. Жана да кетти. Макул кийинки суроо. Кийинки суроолор жооп берчи. Кийинки суроо. Курутту таап алдым. Ха, да. Бегали мырза, азыр 4 эле суроо болот. 4-нчү суроого дагы жооп таппай калган болсоңуз, коктейлди тигил жакка өтүп, сиз экөөбүз жасайбыз. Мени? Тапсамчы? Айтор аракет кылып көрүңүз. Мени? Чыкпай эле турчу. Болду, да. Суроо жок калган окшойт да? Суроо бар. Берем да. Жакадагы кундуз. Асмандагы кундуз. Болду? Жакадагы кундуз бул эмне? Жакандагы кундуз деп эмнени айтабыз? Бул эркек аял киши жакадагы кундуз деп коебу, эмне дейт? Ушундай макал бар эле го. Улантыңыз, улантыңыз. Эркек киши эмне дейт эле? Асмандагы жылдыз, аял киши жер жакадагы кундуз беле. Жакшы. Кыз жакадагы кундуз. Жакшы кыз жакадагы кундуз. Ушундай эле, ушу кыз экенин билем да. Мен сен. А бул суроо таптакыр сизге тиешеси жок деп мамиле кылып койдуңуз го. Жок, ал бега айтты да. Ич. Иче берейин а. Курута. Эми. Мынаны ичеси. Өзүң баягы мен айттың го ушуну иштеп. Ошону иште өзүң. Кетиңиз алмаштырып. Алмаштырып эле. Мен айткан нерсени ичсинчи өзү. Ичим. Сен өзүң айттың го ушуну ичип. Мен сен айтканды ичтим, сен мен айтканды иче бер. Ичсин. Ич, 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 сон кардон жасап берем. Туз кошулган суу кошуп коелу. Ал ошондо суу кылсаң да жакшы болот экен. Туундай. Мына тешиктерин жабып койшуң керек экен. Себеби бегалга окшогон шустрилер көрүп коюп атат. Болду э. Айтор. Оюнубуз кандай болгон болсо дагы, май ичилбеген болсо дагы, бул жерде майды ичип анан сиздерди оюндан чыгарып ийели, эфирден качырып ийели деген максат эмес. Кийинки оюн андан да кызык болот, биз коктейль жасайбыз. Айле коктейль бардамын, айле коноктарыбыз өздөрү өз алдынча чечишип алып, бирөө келип жасап бермек болуп атат. Айтор, Бегали мырза, раздат рой ойнобай. Жок, раздат рой. Мында мен уксаң сен. Раздат рой. Жок. Эми сен баягы бургер сүргер ачып жүрүп, бургер сүргер дей. Балким биз коктейль ачат элеңиз. Жок, аяш жок маалда анча-мынча кызылып жүргөн эле ишиң ошону барып эле кыла берсең, лучше тур ордуңдан барып. Мен ичкенге чакыр мени. Мен мына айтып айтам, мен ичпер дедиң, ичпер атам. Май жасап берейин ба? Майды көтөрө келиңиз, ошону кошуп берейин. Курут ичпе. Майды көтөрө келейин. Майды көтөрө келиңиз. Морозондон. Эй, май кошпой, э? Ушундай бир мүмкүнчүлүк берип атабы, өзү каалагандай коктейлди жасап бериңиз. Ага. Осмун ба? Ой. Телефон алып көрүнүп калыптыр. Кеч жатканда да телефон менен жатасың го сен. Бул жерде кайрадан эле суроо жооп оюну уланат. Эң негизгиси бул мен сизге суроо берем, бирок суроого жооп тапсаңыз да болот, таппай эле өзүңүз каалаган азыктарды кошуп коктейль жасасаңыз да болот. Бул жерде болгону 4 суроо болот жана 4 азыкты өзүңүз көргөндөй бул жакта уксуз, лимон согу, шоколад, май, лимон э? Курут бар. Ал эми бул жакта коктейлге керектүү болгон суу, анардын согу, ошондой эле жүзүмдүн согу, кола жана апельсин согу дегендей. Айтор керектүү нерселер балмырзактан кошсоңуз болот. Бул стакандар сизге. Биринчи суроо. Бирөөнү жасайбы же үчөөнү? Үчөөбүзгө үчөөнү? Үчөөбүзгө. Ошону да күтүп коюп берем да кетти да. Демек биринчи суроо. Өсүмдүктөр дүйнөсүн эмне деп айтабыз? Жер жемиш? Жок. Биология да. Биология деп айтабыз. Коктейль азыр анатомия беле. Түшүнүшүңүз менен эми адам биос деп эле, эмне эле? Анатомия деп бул
адамдын дене мүчөсүн окуткан илимди айтабыз. Эми өсүмдүктөр дүйнөсүн окуткан жаратылыш. Биология. Я сабакта айтасың сен. Биологияда. Аз эмес бул айтылышы, айтылышы. Бул жалпы кругозордук суроолорго кирип кетет, ошондуктан. Биология. Эми коридордо бүтсө бул каяктан билчиле? Ал биология эмне экен? Биология эмеспи? Жок, биология эмнеге кирет да, динозавр, динозавр. Биологиянын ичинде болот. Тамаша, биологиябыз, биология эле дейбиз эле? Э, зоология болсо керек. Биология эмес. Өзүңүз каалаган, өзүңүз каалаган азык тандап кое берсеңиз болот. Колебке. Так, мына лимон, а? Каалаган тандап коеңуз. Айсыз. 3 бокалга тең. А. Всё. Лимонду коялы. Балким ушул коктейль жагып калган болсо, Йома бургерге барып, ооба, жасап сатып калышыңыз мүмкүн. Көз болжол менен бул лимонду сого ачыраак болот, ошондуктан. Билем, билем. А үйүңүздө тамак жасайсызбы дегиле? Мында. Колдон эп келгенин карасаң. Бургерди сиз жасайсызбы же ким жасайт? Рецептин каяктан алгансыз? Рецепт сыр боюнча ала берсин. Бирок сиз жасабайсыз же жасайсызбы? Жасайм. Өзүңүз жасайсыз. Өзүм жасап жүргөм. Анан аз жасабайм да. Макул. Кеңис турго. Сууга чөкпөйт, отко күйбөйт. Сууга чөкпөйт. Канчалык көлөмү чоң болсо деле сууга чөкпөйт бул нерсе. Отко да күйбөйт. Корабль. Жаман акылдуу болдуң, корабль дейсиң. Бая круиз деп аябай жакштап алган да кораблге кетти. Жок. Сууга чоңдоп атпайсың, көлөмү чоң. Анан сууга чөкпөсө анан эми бирок корабль. Көлөмү кичинекей болсо деле чоң болсо деле бул нерсе сууга чөкпөйт. Көрөк сүйлөп тур. Алаксып тур, алаксып тур. Жок, сен тартып айтасың. Сууга чөкпөйт, өртөнбөйт, а? Күйбөйт. Суунун үстүндө калат. Суунун үстүндө калат. Корабльден башка дагы суунун үстүндө эмнелер болушу мүмкүн? Ичине кирбейт, үстө чөкпөйт. Баш иштеген адамга болот. Ийиштин ичинде болот. Бул нерсени тапсаңыз жакшы болмок эми? Жакшы элек. Коктейлди ичпейби? Билбейт анда, э? Чөппү. Чөп салмактуу болгон кезде чөгүп кетсе керек. Жыгач чөгүп кетет. Балык. Кыйналачы мен, Жылгыз. Да, кошуңуз анда, майды кошуңуз келиңиз. Я кой. Анан мени кошосуз, таппай калган болсоңуз. Эгер... Курут кошайын. Бир чети сиз өзүңүздүн рецепт менен жасай бериңиз. Ал эми суроонун жообу муз. Ай, неме дечи? Айсберг. Муз. Тихан басып коебу четин сол жагын. Сол жагын, оң жагын. Ошон. Муз, а? Муз. Эми майыз бер. Эми кошо бериңиз. Кошо берейин, а? Так, кайсын кошсун? Уксуздан кошуңуз. Уксузду жибересиң да. Э, любойун ичем. Балким атайын көтөрөйүн. Э, бирок өзүңө айтып бол, мага карап өзүң да ичип калбар азыр менен кийин. Уксуз кошо мен. Ой, теле, урматтуу теле көрүүчүлөр айтат да. Мом эмне жасап атат да? Көрөк бүйрүк жазып. Удан сен жеткесин. Кетти. Баары бир досту сыйлайт экенсиң да мага азыраак коштуң да. Ооба. Кийинкиси кичинекей медерим жер түбүнө жетерим. Кичинекей медерим жер түбүнө жетерим. Ушуну билгенмин мен ушундай табышмак. Болгондо дагы өтө көп айтылган табышмак. Адабиятта, алфавитте. Неме Жылдыз? Чоң-чоң адабияттарда дагы айтылган. Буга гамбургер кантип жейт ошондо суроо берсең, точно жооп берет ага. Гамбургерди кантип жейт деппи? Эмне дедим? Кичинекей медерим жер түбүнө жетерим. Бул нерсе сизде бар, бизде бар. Эми сиз талаш жок, гамбургерди жакшы жасайсыз, күлкү, юмор барын жакшы кыласыз. Бирок бул нерсени дагы билип койсоңуз ашышалык кылбайт. Баш ооруп атканда уят кылдың да азыр меничи эмнелерди баарды карап турат да. Бул суроо табышмакты өмүрү уккан эмессиз. Уккан эмесмин, ачык эле айтайын, уккан эмесмин. Баягы бар го. Теп тимтереке чыктым. Бул эмне дегендей эле болуп калды. Аны го билем. Ушуга окшош эле. Теп тимтереке чыктым үзөңгө. Да. Теп тимтереке чыктым үзөңгө. Бул эмне анда? Теп тимтереке чыктым үзөңгө. Бул эмне? Табышмак. Бул табышмак тең. Макул эми. Демек ушуну менен 3-чү суроо кетип атат. Ооба. Калганыңызды тандаңыз. Калагын кое берейинби? Үзөңгүнү тапкандыгыңыз үчүн өзгөчө. Сизге сыйырмат. Соктон кошо. Кантай ичесиң? Сок кош, сок. Согу кайсыл?
Бул апельсиндин согу, жүзүмдүн согу, анардын согу. Апельсинден кошо бир апельсин. Апельсинди кошо. Апельсин иче элексиң, а? Ооба. Сиз ичтиңиз. Мен ичтим апельсинди. Так, мындан көбүрөөк куюп коюна. Кое бериңиз халатыңызча болду десе мындай. Кийин кефирге калсын десек. Кийин кефирге калбайт, бирок жок дегенде уксуздун дамын кесип кетсинчи көбүрөөк кошпойсузбу? Болду, болду, болот. Нормально. Уксуз деген бул сонун азык, сонун коктейль чыгат, бере бер. Жүрүп бараткан тепкич. Жүрүп бараткан тепкич. Орусчасы эле. Шаты. Биздин шаты жүрбөйт, токтоп турат. Неме? Жок деген ушул нерсе сизди жашоо. Ушул нерсе жашооңузга керектир эле. Экскаватор эмес. Ушундай да бирок. Экскалай. Неме? Неме? Экс. Колдончу элеңиз айтышчу элеңиз чындап эле жүрүп бараткан тепкич деп айтасыз бизге. Экскалай. Экскалай. Экскаватор, экскалайтер. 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 Жок, билем да. Бирок мындай неме болбойт атат. Неле? Бирок айттым го, окшош. Бирок таптым, бирок ачык эле. Неле аты? Сиз тапкан жоксуз. Жок, айтсаң аты. Мен таптым эмиш. Экскалайтер. Экскалайтер. Экс. Ое. Ооба. Ао, экскалайтер мун. Орошно ошо эле. Кашык менен көрсөм болот. Мынау мындай кошой да. Кызыл кылып туруп. Анан кошуп туруп. Колуң жууган белең. Ооба да. Мынаны сага кошуп койно. Ух. Мала түзүксүң, жакшы баласың да. Сага кошуп койсо. Айтор сиздин сиз жасаган коктейль болду. Биздин убактагы соңунан жыйынтыкталып баратат. Аралаштырабызбы же ушул бойдон конокторго тартуу керекпи? Мынаны сен ич дос. Берем. А буну сиз эчиңиз. Абдиасы мына кылып жүрүңүз. Апкем менен аркын ичем. А балким мен алмаштырып. Өзүң ич, көп кылганды өзүң ич. Рахмат досум. Уксузду азыраак кошконуң үчүн спасибо. Тамашачы Эмил Токтошовду көптөн бери күтүп-күтүп жүрүп, акыры уксузга ууланып кала берет ашайбын. Сабиз салат жеген эле болот экенсиң, ком коктейлибиз. Так, урматтуу теле көрүүчүлөр, азыр апа, мен сизди жакшы көрөм. Эми айттам да, уксуз ичип алгандан кийин айнанып көрөйүн деп атам да. Бала чака сизге калды. Ой, таба кылым. Кое туруңуз, кое туруңуз. Коктейлди ичүүдөн мурун, коктейлди ичүүдөн мурун. Эгер бүгүн оштон чыгып кете турган болсоңуз, мен башка нерсени айтпайм, оюңузду жаман жака бурбаңыз, оштон чыгып кете турган болсоңуз, биринчи кезекте Ош шаарында кайсыл жумушту аткармаксыз же кимге жолукмаксыз? Оштон чыгып кетсем эгер да? Мындай айтат го, ушул учурда чыгып кетишиңиз керек болуп кала турган болсо, биринчи кезекте Ош шаарында эмне кылмаксыз? Балким самсаларды жеп алмаксызбы? Жок. Биринчи мечитке барып намаз окуп туруп ичип кетем. Ушул эле суроо сизге болсун. Сулайман тоону бир айланып чыгып кетме. Аме, ушер окшошпой калды. Ушер окшошпой калды. Айтор ал жерде дагы касиеттүү жер. Эми биринчи өзүңүз ооз тийип, таамын татып көрүңүз. Канча дагы түсү өзгөчө болуп атат? Титиреп атып атасың. Мощный кеде, ийцик носе. Сонун экен э. Мына шакарап болуп кетти го. Шакарап болуп кетти. Сен ичсең ичсең деме жылдыз. Ушуну ичип көрөсүң. Көбүрөөк ич. Селик атылып кетиптир десе. Же баягы ал немеген. Көрөмүсүз кетип калган дагы. Берчи. Коктейль шоу программасы башталгандан бери биринчи жолу мына ушундай өзгөчө кычкыл нормально болду. Даам болду. Кеңинде анча уксуз кошулуп атты го. Мунан ич көрсөң. Биз коктейлден дал ушундай коктейлди ичкибиз келген. Ал үчүн чоң рахмат. Эчтеке эмес. Бүгүн негизи жайкы сезонубузду дейбизби же ушул жыйынтыктап жатабыз коктейль программасын. Жыйынтыктап. Жыйынтыктоочу эфирге айтор. Жакшы, айтып койбойсуңбу? Жаңы сентябрдан балким чыгып калат же чыкпай калат, бирок биз жыйынтыктап жатабыз. Мына ошол акыркы берүүбүздө соңку берүүбүздө өзгөчө коктейль менен сыйлаганыңызга рахмат. Бегали мырза, сизге жактыбы? Ичкенге болобу? Жакпады десем букап болот, жакты десем ичкенге болбойт. Ашказан кап болот. Эмне кылышымды билбей эле турам. Айтор, аягына чейин ич. Аягына чейин ичкенге кылалы, себеби бул
акыркысы экен го как-то жолдун эң аяга. Ушо жерден жабып коёюн эле. Меники сонун болуп турду ошон үчүн. Бокалыңызды. Биринчи жолу биздин бокал бош калууда. Ич дос, ич. Бир көтөрдөс. Коё турсаң эми кичине мунун мороженосун аралашсызбы? Аралашпай атат морожено. Жок, морожено аралаштырбай, ич жүрсөң, ошо мороженону өзүң алып каласың мыскан. Анан ошо менен эмен ба. Ич. До конца ич. До конца ич. Айтор коктейли ушундай болду. А сиздерге болсо кайрадан суроолор менен. Сен мындай кылып бере турган болсоң, Йома бургерде клиенттер тез эле жок кыласың сени. Андан көрө лучше жакшыраак өткөз. Эмиль мырза, балким ушул менюну рецепти кафеңизге да киргизип алсаңыз болот. Эми ачылды. Бирок азыр башка сурооларым бар. Эми болду. Эми болду. Мороженое ериди. Сиз ичип туруңуз. Мырза, максаттарыңыз кандай? Көп сүйлөбөй тур дегендей эле кылып койду. Алдыдагы максаттарыңыз кандай? Так, алда максаттар аябай көп буюрса. Кино тарталы деген максаттар бар алда. Буюрса мынау ушул Йома бургерди Жалал-Абадка, Бишкекке, Кыргызстандын жети областына ачкан аракет кылып атабыз. Ал эми чыгармачылыктагы жаңылыктардан бөлсөңүз. Реклама кылбай да коёсуз да. Ошол жагы маанилүүрөөк. Ооба, чыгармачылык ушул айтып кеткендей кино тарталы деп атабыз, буюрса. Ушу бир жылдын ичинде кино тартылып калат. Эмне жөнүндө? Комедия. Жашоо жөнүндө тарталы деп атабыз. Андан сырткары ушул Instagram аркылуу көптөгөн видеолорду киргизип турабыз. Катталуучулардын санын көбөйтүү эң башкы максат болуп калды окшойт бек. Али мырза, сизде качан сахнага кайтасыз? Кандай августтан сахнаны баштайбыз? Менин максатым азыр бияктан чыгып больницага жатам, ашказанды каратам десең. Жакшы болуп кетти кийин. Ооба, айт. Эми августтан кайра кудай буюрса чыгармачылыкты баштаган пландар бар. Жаңы эки проект бар. Ошол эки проекттин аркасынан иштейбиз буюрса. Жакшы, августтан баштап мен ойлойм интернеттен, телевидениядан жакшы жаңылыктарды көрө алат элебиз. Ошондо талант шоу августтан сахнага кайта атабы же жеке өзүңүз? Жок, өзүм эле. Анан бирок балдар менен азырынча сүйлөшө элекмин. Бирок жаш таланттуу балдар азыр бар, 3-4 балдар бар запаста. Өзүңүзгө шакирт кылып алган. Мүмкүн ошол балдар менен дагы бир жакшы концерттерге аракет кылабыз. Бирок азырынча ушул эки жакшы проект бар. Пока сыр болуп тура берсин. Анан августтан баштап буюрса телевидениялардан, интернет баракчаларынан кетет жаңы эки проект, жаңы проект. Жакшы. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, биз эфирдин башында убада кылган Йома бургерден сиздерге берилүүчү белекти Instagram аркылуу эфирден соң жыйынтыктап туруп анан ошол жака жазабыз. Андыктан онлайн биз менен байланышта болуңуздар. Азыр болсо бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Чыгармачылык ийгилик каалайм. Бар болуңуздар. Оштуу телеканал өнүгө берсин. Элибизге тынчтык каалайбыз. Баардыгыңыздарга тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кыргыз элинде ар дайым той болсун. Ар дайым жакшылыктар болсун. Ар бириңиздердин жан дүйнөңүздөр бай болуп, күнүңүздөр жарык болсун деп биз коктейль шоу программасын жыйынтыктайбыз. Көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.